аттады инем. Sen bana bir jardam kıl inim. Atayın gelin sağa. Үйдө жана Байдыөттөгүм бар. Ошону укол сайып бир бала кеткип уктатып эшиңе болот да. Үнүн азыраак чыгаргылай кылчу. Байдыөт ким ал? Байдыөт деген ким эмес, Байдыөт деген менин итим. Байке, кызыксыз го байке. Кечирип коюңуз байке. Эгерде үйүңүздө адам үрүп, адам уулуп аткан болсо мен тынчтабам адамды. Итиңизге ит атарларга каршы керек бай, мен жардам бере албайм. Кой, анда көрбө. Менин кайсы ит атарга барайын? Ит атарга барганда ал деген кичинекей күчүк кезинен биздин член семья болуп калган. Кантип аттырсалам аны? Жалка го. Болбойт аны аттырганга. Болбойт. Антпейин. Сен доктурсуң да. Кантип эле? Муну деле уктаттырсың ба? Бир бала кеткип, укол сайып. Кичинекей азайтып бер. Тынчтамаңыз уста. Бүтті. Айтпадым мı? Қолған келет дедім. Sen қолған келет. Şunu тынчты қойып тұрады жауайым. Күлем кеттік. Oldu. Rahmat. Alım. Ayşe baka. Şununla da. Dükkandan bağırdın tügatı emin. Doktorun spirti aldı o sana. Yap çerdaka. Yap. Gir çerdaka. Cümle ötür. Oğuzumda ötür. Yap var. Gir ulan. Girdi atamadım ben çıksam cevap olasın. Kanın bir içemedim. Girdi atam ben seni. Ay. Жеңебиздин жини жаман го? Орган. Мына ушул жеңебизди тынчтып бере алам укол менен. Жак, муну тынчытпаш керек укол менен. Мына ушуга ит атар керек. Чүнү? Ит атар накты ушуга керек да.